Кайсы жердеги үчөмдөр булар? О деп аялың айтасың. Бишкекке, башка жака көчүп кетсем дейм. Кетким келбей калды шаарданчы. Сериал. Анан кечээ жанагыңыз жакты мага, мындай. Мынакей ашканалардын, мынакей ажатканалардын акыбалын билет болчуңар. Бүгүн Жеңишбек Шырмаматович Ош менен ооруп калыптыр. Белек кылган унааңызга биздин атыбыздан май, мотор май, Ачыр компаниясынан. Тууганым кандай жакшы, тууганым кандай жакшы. Жактуу, нормальный бы? Рахмат. Современный мынакей стул, мына. Мына. Стул, мынакей столдор татынакай болду. Аллах субханаху ва таала ушу базарыбызды куттуу, берекелүү, мубарак кылган болсун. Жолтой базар болсун. Той базар болсун. Ооба. Көп соодагерлер келсе. Кара жүрүңүздөр. Кандай, тууганым жакшы? Жашоо жакшы, тууганым? Тууганым кандай, жакшыбы? Каралбай калды, кандай? Кандай? Ушулар каралбай атат экен. Бар. Сиз айтканыңызга мына кеңештин центрин. Кайсы жердеги үчөмдөр булар? Татар айылы. Я. Татар айылы, татар айылы. А, өткөн аксакалдар айткан, ооба. Так, эме. Балдарымдын телефондорун алыңыз. Орто качкыла. Жүрүң, ажаба. Ким сүйбөсүн кыргыз жеримди, кереметтүү аппак, кылым келет сени изгирип. Талабына ылайык оңдоп түзөөнү жарандар ар жылы айтып келишкен. Жарандардын кыялы бул жылы толук ишке ашты десек болот. Биздин мэрдин эң популярдуу жести кандай? Ким жооп берет? Ушул эже, могу эжеке, шляпачан эжеке, сиз жест деген түшүнөсүзбү? Мисалы үчүн, моундай жест болушу мүмкүн, а же моунтушу мүмкүн. Кең чыгыңчы, эжеке, берейинчи сизге, келиңизчи, мага келиңизчи. Мына сиздин аз көрүп турасыз, сиздин эң популярдуу жестиңиз. Эгер туура болгон алсаңыз, мына баш кийимиңизди белек берем. Туура эмес болсоңуз, эжеке. Ох! Правильно? Кол чабуулар. Эжеке, мону мага беребиз. Мен деле жүрөйүн да ушу баш кийимчен, туурабы? Все. Кете бериңиз, рахмат сизге. Берейин, койсун, бериң. Тамаша. Кол чабуулар абжеме. Тупа туура. Биздин мэрдин эң популярдуу сөзү. Жок, эмес, сразу айтып коеюн. Жок. Азыр. Баягы байкелерден сурап көрөлүчү. Ана. О деп аялың айтасың. Я. О деп аялың айтасың. Кол чабуулар мына. О, деп. Мына опрос жүргүзгөн болсок, мына айтпаймынбы, эң популярдуу сөзү "оу" деген экен. Мына андан тышкары, мына экрандын бери жагында отуруп "оу" дештен коруп калганбыз. Негизи биз оштуктар ошого жакын элек, сиз келип "оу" дебей калды бири бирибизге. "Так точно, я здесь" деп башка сөздөрдү, альтернативаны издеп калдык. Ага чейин коркпой эле "оу, досум" дейт элек, туурабы? Кечинекей, кайдасың, байчечекей? Аменше валикей, аменше валикей, учабын сени издей. Бишкекке, башка жака көчүп кетсем дейм. Кетким келбей калды шаарданчы. Бар болуңуз, агай, узак өмүр сүрүңүз, элибиздин пешенесине бар болсун ушундай. Эми ырдабайлы сиздер үчүн. Жолугушабыз, жолугушабыз, жолугушабыз. И снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева. Снится нам трава, трава у дома. Сериал. Анан кече жанагыңыз жакты мага мындай. Ушу элдин жүрөгүндө болуңуз. Жакшыдан жашыл бак калат дейт, жамандан жүрөк дак калат. Кыргыздын ар бир сөзүндө жан бар. Биз ыраазы. Бар болуңуз, иштей бериңиз, чарчабаңыз, чалыкпаңыз. Биек болсоң, туугай бол, элдин көтөргөн. Урпактар өссүн береги. Берекелүү, сүйүктүү, ордолуу Ош шаарыбыз күндөн күнгө гүлдөп, өсүп өнүгүп жаткандыгынын дагы бир далили катары Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шараматовичтин өзүнүн демилгеси менен, өзүнүн көзөмөлүнүн алдында бүгүнкү эски жапалак унаа базары толук капиталдык ремонттон өтүп, жаңы заманбап Ош унаа базарына айланып отурат. Баарыңыздар, урматтуу меймандар, салтанаттуу иш чарага кош келиңиздер! Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматовичке берилет. Урматтуу бир туугандарым, урматтуу Ош шаарынын тургундары, мынакей билесиңер, Ош тиги рынокты, базарыбыздын акыбалы бир аз начар болчу. Бул жерде жанагындай машиналар киргенде кол менен билет сатып, то есть акча алып кирчү эле. Азыр такого не будет. Человеческий фактор деген жок, эч ким акча уурдай албайт. Ошол жерде электронный тосмолор коюлган. Ошол жерге кайсы убакытта машина кирди, кайсы убакытта машина чыкты, компьютерден эсептейт. Ошол акча шыр эле биздин мэриянын чөнтөгүнө түшөт. Андан сырткары, мынакей ашканалардын, мынакей ажатканалардын акыбалын билет болчуңар. Азыр ар бир ашканага канализация тарттык, суу тарттык, газ тарттык. Андай болгон эмес, урматтуу туугандар. Мынакей ушулар баардыгы ушундай татынакай шарт түзүп бердик. Андан сырткары бир биздин бир гана көйгөй бар, урматтуу бир туугандар. Мынакей Көкүн би көчөсү. Муну эч жак бүтмөкпүз, эч жак бүтмөкпүз. Бир жолу асфальт бастык, бирок тилекке каршы мына жерде дренажный канал өткөн. Бул жер, өзүңөр жакшы билесиздер, саз жер, абдан саз. 1 метр чукусаң, казсаң, суу чыгат. Ошонун эмесинен өткөндө асфальт басып, бир аз мындай жолдорубуз ойноп кетти эле. Кайтып технадзор менен келип, жол куруучулар менен келип, кайтып окуй болбойт. Бул эртең эле чоң мынакей Аравандан цемент заводу, эки цемент заводубуз бар. Ошол жерден жанагы цемент ташыган машиналар өтөт. Алар бир топ деле замат эле талкалап койчу экен. Ошон үчүн кайтадан казып, тетиги Аравандан таштарды төшөп, засыпка кылып, кайтадан басып атабыз. Бир аз сабыр кылып турасыз. Кудай кааласа, кудайым буюрса, мынакей жол да бүтөт. Татынакай кылып кооздоп, көчөдөгү бактарды алмаштырабыз, көчөдөгү жарыктандырууду алмаштырабыз. Тияктан баштап наркы садикке чейин татынакай кылып мрамор таштарды алып келип койгонбуз, аларды басабыз. То есть ушул мынакей сырттан келатканда биздин ушул жапалак Оштун кире бериш дарбазасы болуш керек. Бул деген сен берген акчаңар бирөөнүн чөнтөгүнө кетпейт, мына мэрияга түшөт, шаар оңолот, мына асфальт болот, базар болот, мектеп болот, садик болот, тротуар болот. Мынакей быйыл 35 көчөгө асфальт басып атабыз, 35 көчө, 17 тротуар басып, 17 тротуарды оңдоп атабыз, бактар тигилип атат, скверлер болуп атат. То есть баардыгы, урматтуу туугандар, ошо силердин кошкон салымыңар. То есть могул жерде баардыгы 100%, 100%. Мэрияныкы, мамлекеттики, муниципалдык менчик, то есть силердики, урматтуу туугандар. Эгер Ошту силер сүйбөсөңөр, Ошту мен сүйбөсөм, Ошту биздин инилерибиз сүйбөсө, ким сүйөт Ошту? Ким сүйөт? Ошту биз күйбөсөк, силер күйбөсөңөр, ким күйөт? Эч ким күйбөйт. Ош бар, урматтуу бир туугандарым, Ош бар, Оштун эли бар, Ош шаары бар, Сулайман тообуз бар, Ак-Буура дарыябыз бар, базарыбыз бар. Биз ошпуз, биз ошпуз. Азыр мына карап көргүлө, что болбосун, ошо не будет. Эл бар, мынакей болсуңар, баардыгы мынакей бар, жапа турмак. Ошон үчүн келгиле, урматтуу туугандар, Ош шаарыбызды даңазалайлык, Ош шаарыбызды көтөрөлү, Ош шаарды ардактайлы, Ош шаарыбызды таңктайлы. Мынакей Россиядан келишип атат, казактан, өзбектен, тажиктен келип атат, айтып атат, мынакей мыкты базар болуптур деп. Давайте менин базарым, мен Ош базарым деп сыймыктанайлы. Ош унаа базары куттуу болсун! Саламатсыздарбы, урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу коноктор! Бүгүнкү Ош унаа базарынын ачылышы менен өзүмдүн атыман, Ош шаар кеңешинин депутаттарынын атынан кызуу куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Ошту оңдош үчүн Ошту сүйүү аздык кылат. Ошту оңдош үчүн Ош менен ооруш керек экен. Бүгүн Жеңишбек Шерматович Ош менен ооруп калыптыр. Жеңишбек Шерматович, мен каалайм, ушул оору Оштун ар бир тургунуна жуксун. Ушул оорудан сиз айыкпай эле коюңуз. Президент белек кылган унааңызга биздин атыбыздан май, мотор май, Ачыр компаниясынан. Баш жагынан көрөлү. Ой, рахмат чоң. Так, жүргөн маяктан көрөлү, кантип киребиз, кантип чыгабыз, мынакей. Тууганым, кандай, жакшысызбы? Так. Азыр мындай болот, туугандар, карап тургула. Урматтуу журналисттер, мынабу эки жагында мынабу гостевая стоянка. Бул жакта дагы жанагындай болбойт, мынакей. Ооба. Мына желектерди койдук, мына. Бул жактан кирет. Бул жерде машина келди. Мынакей эмени окуйт. Номерди окуйт, машина кирет, болду. Так, машина алып барып коюп койду. Теперь канча турат, канча турат? Компьютерде жазылып турат. Чыгып атканда тетиги эмеге барат, мына будкага. Барып, акчасын санайт дагы, акчасын төлөйт, либо карточкага төлөйт, карточка менен. Телефон менен да төлөп. Телефон менен төлөсө да болот, болду. Наличный акча жок, баардыгы электронный акча. Түшүндүңөрбү? Алла ыраазы болсун. Рахмат, ажеке, рахмат. Андан кийин мына, урматтуу журналисттер, дальше мына келди, карап туруңlar. Мына жерге келди машина. Мына компьютерде номер, машинанын номерин компьютер окуду. Болду, мына автоматически ачылат. Болду, машина кирди, болду, апарып коет. Андан кийин канча турганын компьютерде эсептейт. Чыгып келатканда мынакей компьютер менен айтат номерди. Касса QR код менен төлөйбү? Төлөйт, болду, чыгып кете берет. Мынакей мондай мрамор төшөдүк, балдар, кыздар. Мына. Мына, ачып турсаңар. Мына, көрдүңүздөрбү мына мраморду? Мына. Мындай мрамор эч качан жок. Мына. Мына. Жүргүлө. Мына дүкөндөр могу жерде татынакайчы. Мына дүкөн, жанагы нотариус, эмелер баардыгы коюлган мынакей. Көрдүңүздөрбү? Заманбап, сонун. Жүрүңүздөр эми бул жака. Мына баарын асфальт төшөдүк, көрдүңөрбү? Мынакей эмеде бияктан төлөйт Адилет, э? Кайда жүрөт? Бияктан төлөйбү эмени касса? Немеден төлөйт? Мына болду, көрдүңөр, мына менен де төлөйт. То есть жанагындай акча алмай жок да, жанагындай жетон сатып, Хасанбай кел, Хусанбай кел, Сайдилла кел, Сайыпжан кел деген жок. Кирдиң, төлөйсүң, болду. Эч кандай бирөөгө бербейсиң. Баардыгы электронный, бирөөгө бир тиын бермей жок. Баардыгы. Төлөгөн акчаңар баардыгы барып эме, мэриянын чөнтөгүнө түшөт. Түшүндүңүздөрбү, түшүндүңүздөр? Рахмат, рахмат. Мен шагыл болчу, билесиңер эле. Мына кара, кандай татынакай болуп калды. Я. Ооба, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшы? Салам алейкум. Кандай, базар жактыбы, ажеке? Салам алейкум. Базар жактыбы, ажым? Ажеке, базар жактыбы? Тамак азаты болсун, базар кулук болсун. Отура бериңиздер. Мына көрдүңөрбү, ресторан. Так, отуруң, отуруң, ажеке. Ресторан бекен? Мурда кандай болчу? Только кондиционер иштей эле экен ажаба, а? Иштедик эле. Кулук болсун базарыңыздар. Мынакей. Салам алейкум, кандайсыздар? Базар кулук болсун. Жактыбы базар? Жакшы. Камчылыктар болсо айтасыңар. Ажеке, салам алейкум. Тууганым кандай, жакшы? Салам алейкум. Мына көр, ресторан мына. Мурда жанагы тууганым кандай жакшы. Тууганым кандай жакшы. Мына салам, тууганым кандай. Мына көрдүңөрбү? Современный мынакей стул мына. Мына. Стул, мынакей столдор татынакай болду. Элге шарт түздүк да, ажеке. Элге шарт түздүк. Ооба. Кийин чтобы мына биздин Кыргызстаныбыз, биздин Ошубуз, биздин базарыбыз деп сыймыктанып жүрүшүбүз керек да. Келген баардыгы эле айтып атат, сиздин иштегениңизди көрүп атат. Ошко киргенде эле «О», деди. «Акам иштеп атыптыр», деди. Рахмат. Кандай, тууганым, жакшымы? Жакшымы? Жакшы. Так, тууганым кандай, жакшы? Тууганым кандай, жакшы? Жактыбы, нормальныйбы? Рахмат. Салам алейкум. Салам алейкум. Тууганым кандай, жакшымы? Ооба, кандай? Рахмат. Так, спокойно, көрүңүз базарды. Шикарный болуп турбу? Вообще. Бүт баарын жасадык. Салам алейкум. Шагыл эле да мурда. Ооба, азыр бияка отдельно пылесос, салам алейкум. Пылесос машина алдык. Базардан кийин таптаза кылып жууп, тазалап турабыз. Щеткалап жууйбуз. Жанагындай болбош үчүнчү. Болуптур, туугандар, жакшы туруңуздар. Кулук болсун эми базар, жакшы иштегиле.